мастер спорта по грэпплингу, мастер спорта по ММА, чемпион Кубка мира по ММА, призер чемпионата мира по ММА. His mixed martial arts records of 9 wins and 2 losses. Coach Alimbek Nasipov, Klavdus Ikhlas from Batken, Kyrgyzstan, Adilet Nurmatov. Барына белек. Салту жаңы жылдык Остор акциясы. Vivo смартфонун сатып алуу менен белек алууга кепилденген мүмкүнчүлүккө ээ бол. Телевизор, Яндекс станция, рюкзак, свитшот, пауэрбэнк, кулакчындар. Ал тургай жап-жаңы Vivo смартфону. Жаңы жылга белек алууга жетишип кал. Барына белек, барына сонун маанай. Остор. From Israel, Adilet Kokjal Nurmatov. Kilik zarbasini oldinga qarab bordi. Tinch Oktagon chetida. Adilet qanday jangni parterga o'tkazyapti. Va bemalol zarba yo'llash imkoniyatiga ega bo'lyapti. To'xtamasdan zarba yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda. Ko'tarib oldi, qarang. Oktagon chetida o'ziga xos holat, jismonan ancha baquvvat va darhol tirsakda qorin qismiga zarbalar. Adilet Nurmatov ijrosida va jang yakuniga yetmoqda, qadrdon do'stlar. Техническим нокаутом победу одерживает боец из красного угла Adilet Kokjal Nurmatov. Kyrgyzstan. Adilet Nurmatov. Ikhlas. Кызыл душтагы Adilet Nurmatov, ирандык мушкер Юсефи жана мушкерлер дагы даяры беттеш башталды. Көтең тажрыйбалуу ММА спортунда алгачкы кадамдар эмес, буга чейин көптөгөн беттештерди өткөрүшкөн, өтө колдук жаратууга мүмкүнчүлүк карап жаткан ирандык мушкер өтө жакшы көтөрдү. Биринчи тейкдаун. Мойну эгерде колунан чыгып кетпесе анда чыгарып туруп өтө жакшы экинчи тейкдаунду. Грэпплинг боюнча спорт чебери. Мындан тышкары ММА боюнча дүйнө чемпионаттарынын эл аралык миңдештердин жеңүүчүсү, жеңишке жетүүгө жакын. Анткени экинчи раунддун Али Йосефи жасап бул абалдан чыккандыгын көрдү. Өтө жакшы кыска хукасы. Али Йосефи дагы түз джеб, андан кийин кыска кросс келди кадам. Бул кош мүмкүн өтө жакшы кезектеги тейкдаун. Сотку жасады. Эми оң колу дээрлик боштондук алды азыр. Акыркы секундтар. 10 секунда. В бою единогласным решением судей победу одержал Adilet Nurmatov! Adilet Nurmatov калыстардын бирдиктүү чечими менен жеңишке жетти. Итак, Амин Гасимов. Боец в синем углу. Поединка, его первый раунд начинается. Пропускает Гасимов серию. Гасимов будет стараться, но все-таки отдает ему. Отдает он, к сожалению. Попадает Амин, но все-таки перевести крайне сложно такого тяжелого оппонента. И Амину нужно стараться проходить Гасимова. Хороший раз раунда и пропускает Гасимов и пропускает Гасимов, пропускает опять и что-то сделать. Заваливаться так крайне не нужно.
менять положение, но и вот опять забирает. Это может закончиться. Конечно! К сожалению, сдается. Время остановки боя. Минута и 57 секунд четвертого раунда. Удушающим приемом победу одержал Атиле Нурамбатов, Кыргызстан. И аплодисменты его сопернику Амину Гасимову.